Вы все чемпионы, да, Вера? Кириңиздер. Мынакей, 2023-жылы Садыр Нургожоевичтин өзүнүн проекти менен Кыргыз фармация түзүлгөн и биздин бюджеттен биз акча бөлүнүп, 20 флюорограф аппарат алыш керек болчу. Бирок 23-жылы тендер өтүп, алынбай калып, бирок Кыргыз фармацияга ушул заводдон непосредственно сатып алганга уруксат берилгенден кийин биз ушул 200 миллионго, эгер мурун 20 эле флюорограф аппарат алынганга планировать этип алса, биз заводдон алганда ал жерге уже 33 аппаратка алып атабыз. Себеби мурунку завод менен сүйлөшкөндө ар бир аппарат, флюорограф аппарат 10 миллион сомдон турган. Биз завод менен чыгып сүйлөшкөндө 6 миллионго алып атабыз. 83 миллион сом биз үнөмдөдүк. Ошол үнөмдөгөнгө бүгүнкү күндө спортсмендерге, ушул спортсмендердин муктаждыгын жоюлдап алдык. Себеби бул жерде 24 миңден ашык спортсмендер учетто турат. Мурунку эски рентген аппарат менен тартып, андан кийин аны пленка чыгарып, андан кийин врачтарга алып барып бергенге убакыт да өтчү, спортсмендер күтүп калчу. А бирок биздики болсо азыркы кезде бул цифровой кылгандан кийин бир мүнөттөн кийин чыгып, 3 мүнөттүн ичинде бүт баардык заключениясы чыгып, врачтын колунда болот. Ошондой эле өздөрүнүн спортсмендердин мобильный клиникасында болот. Бул жерде спортсмендерди эмес, биздин жарандарды дагы өткөрө турган флюорографический аппарат заманбап цифровой алынды. Мунун мощносту да жакшы, качествосу жакшы, баардык жагынан мурдакы эски аппараттарга караганда абдан жакшы. Азыркы кездеги дүйнө жүзүндөгү эң жакшы, эң күчтүү, эң заманбап флюорограф аппаратты биз алып келдик. Бияка карайсыз. Колдундай кыласыз. Кыймылдабаңыз. Биз, спортсмендер, ушу чоң чоң ийгиликтерге жетип атканыбыздын себеби бул биз жалгыз гана өзүбүз эмес. Ар дайым айтып келем, бул жакта биз чоң бир командабыз. Чоң бир команданын артынан, чоң чоң эмгектин артынан ушундай агайларыбыз, биз менен чогуу тренировка кылган жигиттер жана ушундай врач эжелерибиз, байкелерибиз, ушу массажист байкелерибиздин артынан баарыбыз чогуу биргеликте иш алып барып, бири бирибизди түшүнүп, ынтымакта иш алып барып аткандык себебинен ушундай чоң чоң ийгиликтер ушу Аллах Таалам бизге берип атат деп ойлойм. Ушундай жаңы ушундай аппараттарды алып келип атыпсыңар. Кудайым буюрса, ушул кыргыз элине, спортсмендерине дагы чоң чоң кызматтарды өтөйт деген ишеничтемин. Кудайым буюрса, ушу Кыргызстандан чоң чоң спортсмендер, дүйнөнү багындырган, олимпиаданы багындырган спортсмендер чыга берсин.